саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр өлкөнің башқы жына бірінші малыматтық телеканалында кечемес программасы президент садыр жапаров мамлекет башшы ғатары алғачқы иш сапары бүгін бүгүн россия федерациясына барды анда президент ә, россия Федерациясының мамлекет башшысы владимир путин менен анын алкагында екі өлкө ортосундагы сода экономикалық, маданий гуманитардык кызматташтыктын негизги маселелери талкууланып ә, евразия чөлкөмүндөгү бирдиктүү интеграциялық мамилелер дагы күн ә, тартибинде каралмакчы ошондой эле евразия экономикалык комиссиясынын коллегиясынын бүгүнкү отурумунда маселелердин кеңири чөйрөсүн кароо пландаштырылган комиссиянын коллегиясынын мүчөлөрү бир катар меморандумдардын долбоорлорун дагы карашаары күтүлүүдө негизи эле кыргызстан биримдикке киргенине алты жылга чукул убакыт болуп калды өлкөбүз евразия экономикалык биримдигине киргенден кийин кандай пайда тапты президент садыр жапаровдун россия федерациясына болгон иш сапарынын мааниси анда кандай мүмкүнчүлүктөргө жол ачылат Біз кыргыз Республикасының мурдагы премьер министри мамлекеттик жана саясий ішмер темир сариев менен түз эфирде құрауыз. курабыз темир аргинбаевич саламатсызбы дагы бир жолу студияга кош келиңиз бүгүн кыргызстандын ә, тарыхы үчүн абдан маанилүү күн анткени президент садыр жапаров мамлекет башчы катары алгачкы өзүнүн иш сапарын россия федерациясынан баштап мына азыркы тапта москвага барды ал жақта біз жогоруда белгилегендей президент владимир путин менен жолугуп эки өлкө ортосундагы бир катар кызматташтыктын ә, орчундуу актуалдуу маанилүү маңнені маселелерин маңнені карашат ушул президенттин ә, визитинин иш сапарынын алкагында биздин экономикага бир пайдасы келе турган өнүгүүгө бир жол ача турган кандай макулдашуулар күтүлүүдө сиздин пикириңиздиң рахмат эми албетте ә... президент үчүн садыр жапаров үчүн абдан орчундуу маанилүү эң алгачкы бул расмий визит болуп отурат россия биздин чөлкөмдөгү эң ийри мамлекет биздин негизги өнөктөшүбүз стратегиялык деп айтабыз экономикалык жагынан саясий жагынан өзгөчө коопсуздук жагынан дагы абдан маанилүү келишимдерибиз бар бул биринчи расмий визит болгондон кийин жекеме жеке көзмө көз байланышып жолугушуп таанышып бири бирин жакын билип биз россиянын президентин билебиз бул абдан тажрыйбалуу такшалган баардык жагынан даяр болгон жетекчи өзгөчө евразиялык экономикалык биримдик абдан чоң маани берет ошонун ичинде коопсуздук маселесине дагы маани берет бетме бет көрүшүп сүйлөшүп мындай жакындан таанышып бири бири менен ә, жакшы бир мамилени жеке мамилени түзүп койсо бул жалпы кыргызстан менен россиянын ортосундагы евразиялык экономикалык биримдиктин ортосундагы маселелерди кийин талкуулап чечкенге абдан чоң түрткү берет да ошон үчүн бүгүнкү расмий визит абдан маанилүү экинчиден ал бир гана ошол президент менен эмес биздин маалымат боюнча премьер министр менен жолугат эки палатанын спикерлери менен жолугуп мындай жалпы ошо россиянын эң башкы жетекчилери менен жеке мамиле түзүп келет анан экинчиден албетте биздин бүгүнкү күндөгү элибиздин дагы күтүүсү аябай чоң биз абдан чоң бир апатта ә, жашап атпайбыз биз гана эмес дүйнө жашап атат. мына бүгүн ә, американын президент атайын расмий билдирүү жасады алардын ошол ә, ковидтен каза ә, тапкандардын саны 50 500 миңден ашып ә, кетти бул биринчи дүйнөлүк экинчи дүйнөлүк вьетнам согушун чогултканда дагы мындай жоготуу болгон эмес деп айтышат да ушундай бир лөк болуп турган мамлекет даг ушундай жоготууга учурап атат ушул учурда барып сүйлөшүп ушул социалдык экономикалык маселелерди талкуулап гуманитардык маселелердиа талкуулап коопсуздук маселесин талкуулап бир топ маселелерди чечип келет го дейм анткени россия федерациясы буга чейин Январдың башында бізге гранттық бір 20 миллион доллар жардан берген бұлар дайыма бізге жардан беріп тұрады. Мұндан башқа Евразиялық экономикалық өніктіру банкынын астында фонд бар ошондон дагы бир каражат сурайбыз деп тұрады. Ә, Бұл жағынан ә, мен ойлайым, ә, сүйлөшүүлөр бұға чейін болгон баягы протоколдық министерліктерін арасында дайындалып алар қол коюлат болуш керек бірақ негізгісі ушул евразиялық экономикалық -экономикал бірінтіктегі интеграциялық маселелер қаралады да мына азыр айтып бе Евразиялық экономикалық бірімдіктің коллегиясы болады депші бұл жұмысшы орган коллегия бул жерде барлық сунуштар топтолуп иликтелип жиликтелип анализделип андан кейін биринчи вице премьерлердің деңгейіне шығады алардын дагы совети бар андан кейін, чечиле тұрған маселелер болсо өкмөт башчыларынын ошол евразиялык экономикалык биримдиктеги жыйыны болот жылына эки жолу өтіп турат ал андан чечилбей кала турган маселелер болсо баягы президенттер негизинде деп жогорку кеңеш деп коет высший совет деп коет президенттердин ошондо каралат да бирок биздин ушул министрликтердин берген сунуштары абдан орчундуу кандай сунуштарды берет кайсыл маселелерди коет мына бизде азыр евразиялык экономык биримдиктин алкагында бир топ мындай маселелер келип чыгып атат өзгөчө мына чек ара маселеси ә, келип чыгып атат интеграция кооперация боюнча маселелер чыгып калып атат анан кийин биздеги өндүрүлгөн товарлардын ошол казакстанга россияга жетип алардын ә, сертификат сертификациялык шайкештиги келип чыгып атат да мына ушулардын баары тең ушул коллегиянын ә, алкагында ә, министрлердин алкагында чечилиш ә, ә, керек да мына негизинен ушул түшүнүктүү эми маектин мындан аркы өңүтүн ушул еаэбке байланыштырсак кыргызстан еаэбке толук кандуу мүчө болгонуна август айында ушул жылдын алты жылга алты жыл болот экен да интеграцияның натыйжасы кыргызстан үшін қандай болды кыргызстанга қандай пайдасын тегізді? эми көптөрү ә, билет мен баягы экономика министри болуп турганда негизги сүйлөшүүлөрдү ушул биздин министрлик ә, жүргүзгөн ошол ә, жумушчу тобунун башында туруп кийин ә, өкмөткө барганда дагы ошол көп нерселерди чечип анан кол коюп ошол эки миң он бешинчи жылы мен өкмөт башында турганда биз ә, евразиялык экономикалык биримдикке кошулганбыз да ал жерде токсон тогуз ә, эмеси бар статьясы бар hmm. да абдан чоң бул ә, келишим биз ә, буга кошулдук анткени үч мамлекет түзгөн россия Беларусия, Қазақстан болып, кейін армения аңдан андан кейін биз киргенбиз бешинчи мемлекет болып. енді мен ә, ар сөздер айтылып жүреді ә, кез кезинде сындап калышат мынакей сариев сен каяка алып барып бізді кептеп салдың деп, а мен сұрай а биз бияка кірбегенде қаяғына кирет Бұл экономикалық экономикалык Экономикалық. төрт еркіндіктің негізінде еркін товар жүгүртүү капиталдың еркін жүгүртүүсү Ә, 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 қызмат көрсетін еркін hmm. жүргізісі, анан ең негізгісі адамдардың еркін жүргізісі. Мұна бізді ә, Евразиялық экономикалық берімдікке келгенге чейін, ар бір біздің жарануыз, шоша -шо, Россияға өзін ошол жерде легализация қылыш үшін 100 ә, доллардан ә, 500 долларға чейін сарптачы. Егер 1 миллион адамыбыз болсо 500 миллион доллар биздин атуулдардан кетчи Біз евразиялык экономикалык биримдикке киргенден кийин мунун баары жокко чыкты мына бир гана чечим менен биз ар бир ошол биздин барып иштейм деп барат кандайдыр бир окуйм деп барат же болбосо дагы бир тейлөө көрсөтөм деп барат ушул жарандарыбызга биз жеңилдик бердик экинчиден бизде өндүрүлгөн продукцияны алтынды да алып салсак Өндірілген продукцияның 80 проценти ошол ә, россия Федерациясында кетеді 80 пайызы Біз башка ә, базарларға чыгышыбыз қиын. анткени аяқтың талаптар абдан Бұл бул аябай чоң жеңілдік болды. анан мен айта егер егер біз кирбей қалсақ бүгінгі қиыншылықтан қиыншылықтан он қиыншылық кыйынчылык болмок да анткени ошол бажы анда бөгөтү процедураларды өтүп анан баягы төлөмдөрдү төлөп кирмекпиз мына бул экинчи жагы үчүнчү жагы биз аябай бир чоң атаандаштыкка атаандаштык рыногуна кирдик албетте кыйын кыйынчылык болот жеңил нерсе жок бирок бизде мүмкүнчүлүк пайда болду ошол мүмкүнчүлүктү эч качан унутпашыбыз керек да биз ошол атаандаш болуп ошол орустар казактын тиги беларустардын ишкерлери қандай атаандаша алса біз де ошондой атандаштыққа бардык да а біз билебиз экономиканын мыйзамынан атандаштық гана өнүгүүгө алып келет анан сапаттуу товарларды өнүктүрүп сапаттуу тейлөө көрсөткөнгө алып келет Бұл жағынан болды. Біз Ө, 200 анан миллион доллар жардам алдық. бул грант ә, түрінде келді ошонун 55 миллион доллары биздин чек араларды бекемдөөгө кетти чек аралалык постторду бекемдөөгө кетти тышкы биздин бажы постторубузду бекемдөөгө кетти элүү миллион доллары. абдан бул чоң түрткү болду биз жанагындай санариптик чоң бир шлюзка маалыматтык шлюзка кирдик ошол жака программдык продуктылар келди анан бир топ мамлекеттик уюмдарыбыз түздөн түз жардам алышты сертификация боюнча жанагындай техникалык регламент боюнча биз аябай чоң жардам алдык да эми муну айтып санап отурсак көп бирок мен жанагы кээ бир учурларда сынап жүрүшпөйбү сынап биз кирбей эле койсок болмок эмнеге кирип алдык ушуга кирип алып биз кыйналдык депчи мен дагы айтып коеюн урматтуу мына кыргыз эли ошул ишкерлер билет мунучу биз кирбей койсок кирбесек мындан да чоң кыйынчылыктарга келмекпиз и билесизби мына садыр нуркожоевич дагы биринчи инаугурациядан кийин сүйлөгөн сөзүндө ошол евразиялык экономикалык биримдикти биз мындан ары өркүндөтөбүз өзүбүздүн активдүү позициябызды көрсөтөбүз деп атат да кайсыл гана жетекчи келбесин алар түшүнөт анткени жетекчи болуп келгенден кийин мамлекет башына тургандан кийин сага абдан чоң жоопкерчилик берилет ошол жоопкерчилик менен сен көрүп турасың биздин багытыбыз каякта экен кайсыл жерден биз пайда алабыз депчи анан экинчиден евразиялык экономикалык биримдикке киргенден кийин башка базарлар бизге жабылбайт мисалы кытайга сатабыз десек кореяга сатабыз десек европага сатабыз десек ал жабылбайт ал мүмкүнчүлүк калды бизде ага эч ким тоскоолдук бере албайт ошон үчүн биз муну туура түшүнүшүбүз керек и акыркы убактарда бизде кескесинде ушул туура эмес маалыматтарды таратып жүрүшөт да мына анти саясат жүрүп кетти муну да токтотуш керек ошондой кыйкырык бакырыкга мындай маш болгон кээ бир саясатчы деп айта албайсың жөн эле биз жарандар туура эмес маалыматтарды берип айтып атат анан кейін мына биздин кошунабыз казакстан өзбекстанмына биз булар менен түбөлүк кошунабыз кытай менен түбөлүк кошунабыз буларды абдан биз керек дагы туура мамиле кылышыбыз керек да түшүнүктүү эми ошол сынагандардын көпчүлүгү чочулагандардын көпчүлүгү еаэбке мүчө болсок азык түлүк товарлардын баасы бир топ кымбаттайт деп чоочулагандар болгон Азырқы азыркы учурда улуттук статистикалык комитеттин берген маалыматы боюнча чын чынында элүү пайызга чейин бир топ азык түлүктөргө анын ичинде бир тобу кыргызстанда тилекке каршы өндүрүү мүмкүнчүлүгү төмөн башка мамлекеттерден импорттолып келген товарларга баа кымбаттап атат буга башка факторлор дагы себеп болуп жатабы пандемия коомдук саясий абал жана ЕАЭП-тің кандай тиешеси бар ушул азык түлүктөрдүн кымбатташына албетте еэбке шылтоолоп коюштун кереги жок тескерисинче биз аяктан киргизилген азык түлүктөр товарлар түз кирип атат эч кандай төлөмү жок эч кандай төлөмү жок да эгерде биз мындай алып көрсөк дүниеді былтыр эки миң жыйырманчы жылы абдан чоң бир экономикалык кризиске кептелдик абдан кептелдик да бай мамлекеттер өздөрүнүн болгон қатып жатқан запастарынын барын алып чыгышты Егер запастары жетишпей қалса, эмиссияга барышты ақша шығарышты. мына ә, билесиңер ә, ә, Евро... ә, европа биримдиги 1 триллионго жакын евроны ә, жардам катары өз беребиз деди америка болсо эки бүтүн ондон триллион долларды шығарышты ар жаранға жаранга бир кейін, 2000 ә, ә, долларға кийин долларга чейин берип атышат россия болсо ә ә ә өздөрүнүн баягы капчыгында ә ә ә сары сақтап сактап жаткан улуттук ә ә бар болчу ошону колдонушту мына миллиард миллиард деген рубльдерин долларларын чыгарышты ә ә, баягы чоң ә ә карантин болды. Егерде биз билебиз да 29 30 жылдары великая депрессия деп қойса бүгінгі күнде бұл великий карантин болды. да дүниеде мен ойлойм тарыхта ошол чоң ә, карантин қатары қалат болуш керек mm -hmm. ә, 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 mm -hmm. да экономикалық барлық жерде өндіріш ылдый түштү ылдый түштү ошонун кесепетинен бир топ товарларга баа көтөрүлдү мисалы суу майы бизде гана көтөрүлгөн жок россияда да көтөрүлдү Бұдайға олған ба, бізді ғана көтерілген жоқ, дүниелік баға өсіп кетті, жа дегенде темирге болгон баа өсүп кетти Біз анан экономикалық интеграцияда экономикалык интеграциядабыз өзгөчө ауыл, евразиялық экономикалық биримдиктеги чөлкөмдөбүз албетте анын кесепети тийип атады. анан биздин нарқы долларға наркы долларға процент қылды ылдыйлады мына алтымыш тогуз азыр сексен төрт қалды, калды бир жыйырма процентке ылдыйлап кетті наркы алда кесепетін тигізіп тийгизип атат да эгерде ошонун мындай бир иликтеп карап келсек бир топ нерселер байланышта бири бири менен байланышкан да бирок буга шылтоолоп отуруштун кереги жок өкмөт мындай абдан чагылгандай болған бир топ чечимдерди кабыл керек Бұл 1, аны біз 20-шы жылы бір топторды қабылдалып қалды. Ошоның кесепеті тіп атад. Бұл 1. Э, екіншісі біз ұзақ мөөнеттік тағы программаларды мен ошол 15-шы жылы, э, башында тұрғанда, ә, азық-түлік қоорсыздығы деген атайын программа қабылдағанбыз. Ошоның ішінде ең негізгі болған күнүмдүк қажеттілүүші бір 13 ә, азық-түлік өнімдісі бар. Үғым ошонун биз үчөөнү гана өзүбүз сөндүрөбүз. калганын баарын тең импорттойбыз бизге ошолорду чийки затын алып келип кайра иштетип же болсо өзүбүздө чийки затын өндүрүп кайра иштетип киришибиз керек анан кийин үчүнчүсү биз анча мынча өзүбүздүн дагы мындай азык түлүк маданият пайдалануу тамак жасоо маданиятын дагы өзгөртүшүбүз керек да мына көптөр азыр айтып атат мен убагында айтып чыктым эле билесиз эсиңизде болсо керек бирок телекөрүүчүлөр эсинде болот бизде төө бурчак анын биологиялык сапаты эт менен барабар төө бурчагың 90 сом этин 400 сом болуп атат балдарга балдарга өзгөчө аскер багытында биздин дина коопсуз эме күч тармагында эме күч тармагындагы органдарга жанагындай оқу жайларына біз ошоны тереңирээк жайылтып колдонушубуз керек биринчиден ал өзүбүздө чыгат көп көлөмдө чыгара алабыз экинчиден башка эле азык түлүккө караганда бир Біз ұшыл бағыттарды дағы ала жүрүшүбүз керек да бұл эми баяғы тамақтану маданияты ең негізгі сал ал ден абдан пайда болуп атпайбы адамдын иммунитетін көтөрөт да балдардын иммунитетин көтөрөт мына Біз ушуну дағы эске алышыбыз керек да қортындылап келгенде өкіметтің чукул шашылыш программасы болуш керек бұл багытта азыр біз кризистің ортасына ғана келдік мына бүткүл дүйнөлүк саламаттык бүгін уюмунун болды билдирүүсү болду жылдың басында ғана башында гана биз мына ковидти қолға алып анан кейін басаңдай баштайды, баяғы мурунку режимге келебиз депші а біз жылдың башы азыр февраль ошон үчүн өкмөттүн астында жергиликтүү бийликтердин астында абдан чоң милдет турат абдан чоң милдет турат сиз абдан туура белгилеп атасыз ушул эске түштү буга чейин дагы айткан кебиңиз анткени элде тамак ашты өзгөчө өзүбүздө өндүрүлгөн продукцияны колдоно билүү маданияты өссө деп анткени көпчүлүк учурда чындап эле сын айткандар көп келет темир сариев кайсыл бир продукцияны ушундай бир колдонууну мисалы сунуштасаңыз жок сариев эт жебегиле төө бурчак жегиле деген өңүттө башка бир өңүттө сындап чыккандар болот эмеспи албетте элдин кабыл алуусунан да көп нерсе темир аргенбаевич көз каранды да өкмөт көптөгөн кечиктирилгес чаралардын планын өзгөчө ушул экономикага таасир эте турган кабыл алыш керек деп атасыз анын ичинде албетте азыр алсырап турган экономикабызды бутка тургузуу бул башкы алдыдагы приоритеттин бири болуш керек экономика демекчи ушул еаэбке мүчө мамлекеттер өнөктөш өлкөлөргө караганда кыргызстандын экономикасы мындай бир алсырап турат да ар дайым биринчи орунга экинчи орунга чыкпайт ар бир мамлекет өзүнүн албетте еаэбке мүчө болгондон тышкары өзүнүн мамлекетине пайдасы тие турган кызыкчылыктарын Қандай кандай ойлойсуз кыргызстан ушул еаэбке мүчө башка мамлекеттер менен тең ата боло алдыбы биз киши башына дүң продукцияны санасак Ең ұлдайы бізде 1300 доллар. Hmm. Арменияда бұл 3,5 мін доллардың тегереге. бір 5 мінден азыр еме инфляция олып кетті, hmm. девальвация олып кетті, бұл 5 мінден тегерегі. Қазақстанда 7 мін, Орусияда 12 мін доллар кешу ашынада. Ә, Албетте, біз экономикағыз бұл жағынан абдан алсыз алсыз бирок биз алсыз деп отура бербешибиз керек бизде абдан чоң мүмкүнчүлүк бар евразиялык экономика биримдиктин өткөн жылдагы акыркы отурумунда кооперация жөнүндө сөз болду да мен ушул өкмөт башында турганда ошол өкмөт башчылар менен болгон ошул евразиялык экономалык биримдиктин отурумдарында мен ушуну абдан басым жасачумун биз кооперацияга келишибиз керек биз экономикалык биримдикке келдик да бул саясий биримдик эмес экономикалык биз бири бирибизге керекпиз ошол биримдик абдан ширетиш шір, үчүн біз кооперацияға абдан жогорку кооперацияға барышыбыз керек мисалы эми жеңил автомобиль чыгара албай эле коелу анткени анын саны азыраак да ошол эле айыл чарба техникаларын же болбосо биздин убакта билесиңер автосборочный завод бар болчу газ деген горкоский автозаводдуку бар болчу да алардыкын алып біз биз ушул жерге чыгарсак E, болот топтосок e, болот да кандайдыр бир тетиктерин биз чыгарып алардын алып келип шассилерин би ерден жасап дөңгөлөктөрүн белоруссиядан алып келип кылсак болот бул биринчиден жумушчу орун экинчиден түрткү аябай чоң үчүнчүдөн экономиканын кубаттуулугун көтөрө баштайт төртүнчүдөн бизди бири бирибизди аябай ширетет да көз каранды кылат биз экономикалык жактан бири бирибизден айрылбай тұрғандай болушубуз керек анан кейін, ә, үчүнчүдөн бұл инвестиция келет бізге. технология келет биздин кадрдык потенциалыбыз өсөт интеллектуалдык кадрдык интеллектуалдык потенциалыбыз өсөт да ушул кооперацияга абдан биз чоң мамиле кылышыбыз керек анткени көрүп атасыңар мына европалык биримдик элүү жылдан ашты бирок англия чыгып кетти ичинде абдан чоң талаш тартыштар болуп атат бул биримдикти даже ошол жерде кармап калыш да кыйын болуп калды да а евразиялык экономикалык биримдикти биз ушул алкагында кармап калып бири бирибизге ылайыктуу шарт түзөбүз десек биз кооперацияга барышыбыз керек бул бир экинчиден биз ички инвестицияны эменин ә, ә, евразиялык экономикалык биримдиктин ичиндеги инвестицияны көтөрүшүбүз керек чынын айтканда Ә, егерде шарттарыбыз туура болуп жакшы болуп анан кийин ошо евразиялык экономикалык алкагындагы бир топ институттар Ө. бар ошонун ичинде евразиялык өнүктүрүү банкы бар ага он миллиард доллар уставдык капиталы бар анын өн астында инвестициялык фонд бар биз аларды колдоно албай жатабыз биздин квотабыз 1 миллиард долларга жакын биз аяктан акча ала элекпиз бир жолу бир жүз миллионго деп қол қойғанбыз баяғы гэстерге бергенге деп қамбарата ата деп азыр мен маалыматым жоқ екен ошол келдиби же келген жокпу андан кийин былтыр биз ковид боюнча деп бир жүз миллион доллар сурадык азыр мынакей садыр жапаров ага кол коюп ал акчаны алып келет болуш керек инвестицияны тартуу абдан маанилүү бизге сырттан да келсин бирок ушул орустардан казактардан тезирээк келет эле Алар бізді білет, ішенет, мұйзамдары шайкеш шай кеш келет. Она бағытта чынна айтыш керек, еш сол күн. Жақшы мез. Мен кішіне мисалы келтіріп кетейін, 2015 жылы тіке инвестицияның көйлемі 1,5 миллиард болған. 1 миллиард 600 миллион доллар болған. 2016 жылы 800 миллион болып қалған, екі сеге түшіп кетті. Бұлтыр 482 миллион болып қалды, тіке инвестицияны. 15 жылға қарағанда 4 эсе қасайып кетті. Бұл біз үшін абдан чоң жоғату. Орыс Орысша айтқанда катастрофа. Біз 1% өнуш үшін экономикалық, реалды өнігі үшін дүн өндірісінен 5% көлемді инвестиция болуы керек. Егер біз быыл 5% өсебіз десек, анда дүң продукциябыздан жыйырма беш проценти ушул тике инвестиция болуш керек мына ошондо гана бизде өсөт а мен ойлойм биздеги беш пайыз дагы аз анткени биздин экономикабыз абдан чыккан эми көп ойлор бар ә, көп сунуштар болгон биз убагында көп нерсени баштаганбыз тилекке каршы кээ бирөө уланып кетти кээ бирөө Жол унтулуп калып атат да анан мына өкмөткө дагы бүгүн кыскарып мында мобилдүү болуп атат мен дагы бир топ өздөрүм жолугуп қалғанда министрлерге сунушум берип жүрөм азыр абдан уникалдуу учурда эл макул болуп турат чоң реформаларга чоң секирикке чоң өзгөрүүлөргө ушуну биз туура колдонушубуз керек албетте инвестицияларды илгерилетүү тартуу бұл бул чоң маселе азыр мына россия федерациясына президенттин иш сапарынын алқағында ал жақта экономика жана финансы министрі инвестицияларды илгерилетүү боюнча агенттиктин директору дагы курамдын ә, визит барған ә, сапарга барган ә, делегациянын бар Бұл дағы бір оң нәтижеге чечилет ири инвестициялар тартылып келет деп біз ишенели темир аргинбаевич эми сөздің жыйынтыктасак сөздүн башында сиз кыргызстан еаэбтин босогосун аттабаганда абал мындан дагы начар болорун болмок деп баса белгиледиңиз да эми ушул еаэбтин келечеги кандай болот бүдөмүк эмеспи келечеги барбы жок келечеги бар анткени казакстан мына жаныбыздагы кошуна бир тууган мамлекет кубаттуу мамлекет россия баардыгы тең ушул евразиялык экономикалык биримдикти аябай бийик тутушат билесиңер мұның ең бір демилгечиси болып ошо казакстандын биринчи президенти элбасы назарбаев болған ө, путин аябай қолдады. мен айтып жатпаймынбы ба, 2011 министр болып келгенден 16 жылға чейін чейин ушул ээб менен толук баардык коен жатыгына чейин билем Біз абдан жақшы шартта киргенбиз Көптер айтып жүрүшөт цифра менен далил менен айтып берсем болот биз абдан преференцияны 5 жылга чейин алып абдан чоң жана эки миллион долларлык грантты алып абдан жакшы шарт менен киргенбиз ээбтин келечеги бар анткени бүгүнкү күндө россия дагы кубаттуу мамлекет болуп кел албетте жанагы чоң батыш өлкөлөрүнүн жүргүзүп аткан саясаты кесепетин тийгизип атат бирок биз биримдикте турсак жаныбызда Қытай, индия бар мына могул темір жол салынып кетсе біздікі персиянын ә, шығатырған чыга болып мүмкүнчүлүк болуп калат ошол аркылуу биз Европаға мамлекет болуп европага чейин бара алабыз ә, мен ойлойм бол болып, жок турмуш болбойт жашоо ә, болбойт биздин үмүтүбүз чоң ишеним да чоң ә, буюрса ийгиликтер ә, болот ийгиликтер болот бирок өз өзүбүздүн колубузда биз қуатты кубаттуу болсок мамлекетибиз дагы ошончолук бай болады. Сізге ыраазычылык билдиребиз келіп майық құрып бергеніңізге, ешіңізге егілік, өзіңізге амандық тилейбиз урматтуу теле түз эфирде кыргыз республикасынын мурдагы премьер министри мамлекеттік жана саясий ишмер темир сариев менен маек құрдық. белгилей кетели 24-25 февраль күндөрү иш сапары менен президент садыр жапаров россия федерациясында болот ал жакта эки ә, тараптуу көптөгөн жолугушуулар жана эки мамлекет ортосундагы кызматташтыктын актуалдуу маселелери анын ичинде соода экономикалык ә, маданий гуманитардык жана башка бир катар ә, маселелер талкууланмакчы ошондой эле еаэбтин алкагында дагы кыргызстан ә, эмнеге жетишти кандай пайда тапты келечеги кандай мына ушул багытта биз бүгүнкү студиянын мейманы менен маек курдук программаны расул багышбаев жүргүздүм саламатта калыңыздар